Бекмамат Усманов атындағы Джалабад мемлекет университеті, Джалабад колледжі, педагогикалық және социалық іштер бөлімі, БКМБ 320 тайпасының студенті Ортико Анатира, куратор Досалиева Мунайым Малдалыяна. Кураторлық сағатқа қайтарым байланыш. Тема дүйнө тілдері. Дүйнө тілдері – жер жүзінде жашаған елдердің тілдері. Азыркы учурда дүйнөдө 6000 ашуун тил бар. Булардын ичинен эң кеңири тараганы жана сан жагынан көп кишилер сүйлөгөнү Кытай, англис, хинди, испан, араб, орус, немис жана башка тилдер. Дүйнө тилдеринин изилденүү деңгээли бирдей эмес. Ошондуктан аларды бөлүштүрүүдө көбүнчө теңдештик белгилери жетекчиликке алынат. Бир тилден тараган, бир булактан келип чыккан жакын жана алыс тектеш тилдер тилдик үй бүлө. Ал эми үй бүлөнүн ичиндеги жакын тектеш тилдер тилдик топтор деп аталат. Дүйнө тилдери негизинен төмөнкүдөй үй бүлөлөргө жана топторго бөлүнөт. Биринчи Алтай тилдеринин үй бүлөсү курамына түрк, кыргыз, казак, өзбек, каракалпак, уйгур, түркмөн, татар, башкыр, кумук, карачай, балгар, азербайджан, түрк, кагаус, хакас, тува, алтай, якут, чуваш, шор жана башка. Монгол, монгол, бурят, калмак жана башка. Тунгус манжу, эвенг, эвен, манжу, нанай, орок жана башка тилдеринин тобун, корей жана япон тилдери камтыйт. Евразия кең мекендигине тараган түрк элдери, ичара булгар, огуз, кыпчак, карлук, кыргыз, кыргыз кыпчак сыяктуу чакан топторго жиктелет. Корей япон тилдеринин Алтай үй бүлөсүнө тектеш экендиги алтайистикада кеңири белгиленип келе жатат. Алтай тилдери түрк, монгол, тунгус, мажуруч жана япон, корей тилдеринин генетикалык жакындыгы бар деген түшүнүктү билдирген шарттуу термин. Айрым окумуштуулар Алтай тилдери менен Урал тилдеринин генетикалык жакындыгы бар деп сунуш кылышкан. Алтай тилдери тобун түзгөн түрк, монгол жана тунгус мажур тилдеринин ар бири өз ара генетикалык жакындыкты түзсө, ошондой эле финно-угор, корей тилдеринин ич ара генетикалык жакындыгы бар. Ошондой эле түрк тилдер тобундагы өлүү тилдер, башкача айтканда орхон түрктөрүн энесейлик кыргыздардын байыркы уйгур, булгар, хазар, кыпчак тилдеринин фоне туулган, грамма туулган, лексикалык окшоштуктары Алтай тилдеринин тарыхын салыштырып изилдөөчүлөр тарабынан аныкталган. Экинчи Индоевропа тилдеринин үй бүлөсү герман, англис, немис, голланд, швед, исланд, латыш, литва жана башка. Роман, итальян, француз, испан, португал, румын, молдава жана башка. Славян, орус, украин, белорус, поляк, болгар, себр, хорват жана башка. Иран, фарсы, пушту, тажик, осетин жана башка. Инди, инди, бенгал, урду, сыган жана башка. Индоевропа тилдери, Индоевропа тилдери дүйнө жүзүндө эң кеңири таралган тилдердин бүлөсү. Жердин бардык континенттеринде сүйлөнөт жана жалпы колдонуучулардын саны 2,5 миллиарддан ашат. Азыркы айрым лингвисттердин пикирине ылайык, нострачкалык тилдердин макро бүлөсүнүн бир бөлүгү болуп саналат. Индоевропа тилдери англис тилин, Indo-European Language термини алгач англис окумуштуусу Томас Сом Юник тарабынан 1813 жылы киргизилген. Үчүнчү Кытай Тибет тилдеринин үй бүлөсү Кытай, Тибет, Бирма, Тай, Лаос, Дунган жана башка тилдерди камтыйт. Төртүнчү финно-угор тилдеринин үй бүлөсүнө фин, фин, эстон, коми, карел, веб, ичор жана башка. Жана угор, мажар, венгр, мордва, мари, ханты, манси жана башка топтор кирет. Айрым окумуштуулар муну Алтай үй бүлөсү менен бириктирип, Урал Алтай тилдеринин тектештиги деп карашат. Бешинчи Семит Хамит тилдеринин үй бүлөсүнө Семит, араб, иврит, ахмар, айсор, тигре жана башка. Хамит, кашит, бербер, чад жана башка топтору кирет. Байыркы аккад, арамей, фикин эстеликтердин тили дагы ушул үй бүлөгө тиешелүү. Алтынчы Кавказ тилдеринин үй бүлөсү грузин, сыван, абзах, адыгей, абазин, кабардин, чечен, ингуш, авар, лак, таргин жана башка тилдерди камтып, түндүк Кавказ жана түштүк Кавказ топторуна бөлүнөт. Жетинчи Дравид тилдеринин үй бүлөсү түштүк Индия менен Шри-Ланкага тараган тамил, малаям, кандана, телуги, куи, гонди жана башка тилдерди камтыйт. Дравид тилдери көбүнчө Индияда тараган төмөнкүдөй топторго бөлүнөт: түштүк тамил, малаялам, кода, тода, годагу, кандана, чеканара; түштүк батыш тулу, түштүк чыгыш телугу, борбордук,
Колами, Найки, Баржи, Гадаба, Гондуван, Гонди, Конда, Куи, Куви, Пенго, Манда. Түндік чығыш Курух, Малто. Түндік батыш Прагуи. 8-ші Астронезия тілдерінің үйбілесі Индонезия, Филиппин, Малайзия, Океания аймақтарында жашаған көптеген елдердің тілдері. Дүния тілінің ішінен Америка, Африка, Полиазия, Полинезия және басқа түркімдерге тараған көп санданған тілдердің шығыс тегі илимін жақтан бүгінгі күнге шейін тағанықталайық.